Жеңиш кут болсун! Чемпиондук оюн тууралуу, финал тууралуу кандай эмоциялар болуп жатат? Казакстан канчалык деңгээлде туруштук берди, оңой болуп калган жокпу? Биринчиден, ассалам алейкум! Бүтүндөй кыргызстандыктарды куттайбыз жеңиши менен. Бул биздин жеңиш эмес, баарыбыздын жеңишибиз болду. Бул оюнду көптөн күткөнбүз, казак менен биригишти. Жакшы оюн болду, уттук. Бул эми көк бөрү деген бул кыргыздын канына сиңген каада салт мурас оюну болуп, биринчи спорт болуп саналат Кыргызстанда. Ошол себептен биз көк бөрүнү казакка бермек эмеспиз, бербейбиз дагы да. Бул спорт үчүн биз ошо поляга башыбызды сайып туруп ойномокпуз. Кудайга шүгүр, эми биз уттук. Жер улактын финалы тууралуу, мына көрүп отурдуңуз да, күйөрман катары кандай болду? Бунун негизи калыс карашты болмок, таза оюн кылышса болмок, таза жеңишти алып кетишсе болмок казак бир туугандар. Албетте, эми бул жеңиш нереальный нерсе болуп калды. Жакшы оюн болсо, жакшы болмок да. Эми биз үчүн көкпар спорту жок го деп айтам. Биз үчүн спорт дагы эмес көкпар. Эркекче ойносо, эркекче болмок, бирок эми биз үчүн көкпар спорту жок го дейм.